Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз митинг өткөрүүгө тыюу салуунун негизи эмнеде деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу жарандык активист Мелис Абдыбаитов. Мелис мырза, саламатсызбы, эфирибизге кош келдиңиз. Саламатчылык. Мелис мырза, сиз бир нече күн мурун бүгүн Бишкек шаарынын өкмөт үйүнүн алдында митинг болот деп жарыя кылдыңыз эле, бирок 1-май райондук ички иштер бөлүмүнөн чалып митингге чыксаңыз 5 суткага камаласыз деп эскертишти деп өзүңүздүн социалдык тармактарда баракчаңызга жаздыңыз. Анан жарыя кылынган акция ошол себептен башка күнгө белгиленди, ошол себептен токтоттуңуз бу акцияны? Жок, андан эмес. Ооба, мен 2 күн мурда жарыялагам, 2 октябрда саат 10:00'da бул эски аянтча президенттик администрациянын зданиясынын астында митинг өткөрөм деген. Мен бул митингге эч кимди чакырган эмесмин. Ошону тактап айтып коюшум керек. Мисалы, жанагындай башаламандыкты уюштуруу, анан бийликти күч менен басып алуу деген сыяктуу маселелер козголбошу үчүн, башка кандайдыр бир темаларга аралашпаш үчүн мен жеке акция өткөрөм деп айткам. Муну социалдык тармактарда дагы баса белгилеп айттым, башка темага аралаштырбагыла деп. Анан бул митингдин токтоп калган себеби, бул тиешелүү жетекчилер ошолго реакция жасады. Мен максатым эле ошол болчу да, бийлик бутактарынан ар кандай ведомстволордун жетекчилери көңүл буруп, ушул менин маселеме мындай олуттуу мамиле кылса деген оюм болчу да. Мен аны ачык эле айткам. Мен бул митингке мындай кандайдыр бир өзүмдү пиарлоо же болбосо кандайдыр бир мындай абалды курчутуу максатын көздөгөн эмесмин да башындачы. Анан ошол себептен мага тиешелүү адамдар чыгышты байланышка, анан жардам берерин айтышты. Ошол себептен мен кандайдыр бир убакытка жылдырдым десем болот. Себеби бул мындай отмена болгон жок. Себеп дегенде азыркы мага берилген убадалар канчалык деңгээлде аткарылат, ал дагы суроо жаратат да. Ооба. Анан митингди токтотуп коюу беле, анан бул мындай алдагансып эме отношение болбош керек да, мамиле болбош керек. Жыйынтыгын көрөлү, кандай иштер алып барганын көрөлү. Мен баардыгын соц тармактарга чыгарып атам, сүрөт видеосу менен. Бүгүн эмне болду, кечээ эмне болду, анан кайсы кандай кадамдар жасалат, кандай пландары бар, ошонун баарын айтып берип атам. Себеп дегенде бул митингди кайсы бир аймактарда, мисалы үчүн борбордук аянтта же болбосо президенттик администрациянын зданиясынын астында өткөрбөгүлө деген тыюу салынганга мен эч кандай каршылыгым жок. Анда кандайдыр бир себептери бар болсо керек. Бирок мен именно ошол жерге чыгам деген себеби, мен ошого мажбур болдум да. Себеби жанагы Горький паркында өткөргөнгө уруксат бар, ал жерге өткөрүп эме кылгандан тыянак чыкпаарын мен айдан ачык сезип туруп, анан бул 1-май соттун чечими бар. Бул ушул аймактарда борбордук аянтта, анан ак үйдүн астында, администрациянын астында митинг өткөрүүгө тыюу салынган деген соттун чечими бар. Мен аны андан кабарым бар. 1-май РОУДусунан да чалды, милициясынан. Алар да түшүндүрүп айтты, ушундай ушундай жыйынтыктарга келиши мүмкүн, сизди 5 суткага чейин камашыбыз мүмкүн деп айтты. Мен ага макул болдум. Ооба, мен бул иштердин жыйынтыгын өзүм жасаган кадамдарымдын мындай последствиясын өз жоопкерчилик менен мойнума алам деп айттым аларга дагы. Мен бул Ошо башка чарам калбаган үчүн
ушул жолго баратканымды дагы түшүндүрдүм аларга. А бул жерде Айла жоктон. кандайдыр бир айла жоктон болотканын ким чалган болсо ошонун баарына түшүндүрүп айттым. Анан мен чыга берем деп айттым. Эгер мага тиешелүү адамдардын реакциясы мындай жардам берем ушул маселени чечүүгө мындай кол кабыш кылам деп айтмайынча мен чыга берем деп айттым. Маселем бар ушунда. Анан тиешелүү адамдар Биз чалды, мисалы үчүн Чүй облусунун администрациясынан, Сокулук райондук администрациясынан, анан ички иштер бөлүмү Сокулуктун аларды чалышты. Мен аларга чоо жайын түшүндүрүп айттым. Анан хорошо, макул, кел маселеңди карайлы деп туруп, анан жетекчиликтин деңгээлинде иш жүрө баштады да. Бүгүн как раз ошол жактан келдим. Мирис Мырза, сиз айтып атпайсызбы, ошо биринчи май райондук соттун тиешелүү чечими бар, ошо аянтта өткөргөнгө болбойт, ошо өкмөттүн алдында митинг өткөргөнгө болбойт депчи. Анан негизи бул деген эми баягы жарандардын укугун чектөө да баары бир. Бийлик эмнеден чочулап ошо дал ошо өкмөттүн алдында же ошо борбордук аянтта акцияларга чыгууга тыюу салып атат. Чочулаган бир нерсеси барбы бийликтин? Сиздин оюңуз кандай? Чочулайбы же чочулабайбы анысын билбейм. Анын дагы себептери бардыр. Мен азыр сизге мындай так айта албайм да. Негизи ушундайга тыюу салбай эле койсо болмок да негизичи. Себеби бул дагы адамдар мисалы үчүн ал жерге ойногондон барбайт да. Ал жерге Доо. өзүнүн кандайдыр бир көйгөйүн көтөрүп ошон үчүн чыгат ал жергечи. Анан Горький паркында деп уруксат берип атат. Ал жерге мисалы үчүн 2-3 журналист келсе келеттир, келбесе келбейттир да. Анан тээ алыста эле мисалы үчүн үйдүн тиги бурчунда эле мындай ыйлактап ыйлактап кайра келгендей эле болуп калды да. Ошон үчүн бул Ак үйдүн астына чыгып, администрациясына астына борбордук аянтчага чыккандын негизги себеби ошол. Адам өзүнүн кандайдыр бир көйгөйүнө бийликтин көңүлүн бурдуруу. Мен мындай маселем Доо. бар, мага көңүл буруп койгула, кандайдыр бир мындай райондук жетекчилерби же айыл өкмөттүк жетекчилерби кайсыл бир ведомстволор мындай жергиликтүү деңгээлдеги маселе чечилбегенден анан бул жака келет да. Ошо сиз Ошон менен үчүн байланышканыбызга менимче бул мындай чочулай турган деле маселе эмес булчу. Мындай бийлик мындай коркконунан анан ушундай чочулап митингдер көбөйүп кетип анан башаламандык башталат же болбосо кандайдыр бир бийликти күч менен баса алуу деген сыяктуу темалар козголушу мүмкүн деле эмес да. Мен ага мындай реалдуулук менен алып караганда мен ага ишенбейм да. Адам көп деле мындай чогулуп эле анан бийликти баса аласыз деп эч ким айтпайт азырчы. Аны мындай баарыбыз мойнодоп эле коюшубуз керек да. Эч ким антип чыкпайт. Ошон үчүн мындай уруксат берип койсо деле ал бийликке бул эч кандай зыян алып келбейт. Бул менимче бул бирден бир себеби болуп ошол жерде кечке ызылдап эле жүрө берет деп эме кылса керек, наверное. Ошондон болсо керек. Сизге байланышкан адамдар, ушу жана ички иштер бөлүмүнөн байланышкан адамдар өздөрүн баягы сылык мамиле кылдыбы сизге, же мындай одоно коркутуу түрүндө айтышты, ошо 5 сутка кабаласыз деп Жок. мамилеси кандай болду? Мага ошо чалгандардын байланышка чыккандан бири дагы кандайдыр бир одоно мамиле жасалган жок. Жолукканда дагы телефон аркылуу дагы сүйлөшкөндө эч кандай одоно айтып же болбосо коркутуп, мисалы үчүн 5 сутка деген айткан себеби дагы ал дагы өзүнүн жанагындай токтомдорго, эмелерге, тартиптерге ылайык негиздемеге ылайык айтты да. Мага кандай мени мындай последствияга күтүп турат. Коомдук иштерге неме кылышы мүмкүн, мажбурлашы мүмкүн, например да. Бир ай бир жерде көчөнүшүп бараттырмын балким. Может 3 күн алып барып камайттыр. Анан 5 күнгө чейин деп айтты да. Негизи ушундай бул неподчинение болуп калат да сотрудникам милиции. Коопсуздук кызматкерлеринин кызматкерлерге баш ийбөө.
статьясы болот дагы. Ошондо 5 күнгө чейин жаза каралат экен. Алар ошентип айтышты. Мен анын төрөлүгү алалым. Бул жерде эч кандай мындай катуу сөз айтып эме болгон. Себеби катуу айтса мен ошентип эле жазып чыкмакмын да. Себеби бул милиция чалды, мени коркутуп атат, үркүтүп атат деп андан азыркы заманда эч ким бири бирин да коркута турган абалда эмес да. Себеп дегенде да мурдагыдай мисалы үчүн телевизорго чыгыш үчүн кандайдыр бир связдар менен ошентип бара турган заман эмес азырчы. Баарынын колунда телефон бар. Телефондон түз эфирге чыгасың, телефондон туруп фейсбуктан пост жазасың, сени антип эч ким коркута албайт да. Ошон үчүн алар да кандай мамиле жасаган жок, ошону айтам деген. Рахмат. Мерси Мырза, эми баягы жарыяланган митингдин темасына кайрылсак, сиз баягы сатып алган жер тилкесин дагы башка адамга сатылып кетип жатат ошол жер тилкеси, э? Ошол окуянын баягы чоо жайын түшүндүрүп кетсек көрөрмандар менен угармандар. Биз 2011 жылы Ак Ордо 3 конушунан жер тилкеси сатып алганбыз. Бул 4 сот. 498-чи контур деп айтылат. Ошол аймак. Анан 2015 жылы мен өзүм студент кезде ал жерге барып фундамент курган. Анан трансформация болгонго чейин мыйзамга туура келбей калат да. Мен ошого чейин кандайдыр бир курулуш иштерин жасабайын деп күтүп жүргөм да. Анан президенттин 2022 жылдагы жарлыгы бар жер мунапысы боюнча. Мен Сокулук райондук администрациясына арыз менен кайрылып, бул трансформациялоо процедурасы ушундай. Биринчи арыз менен кайрыласың. Арыз менен кайрылганда ал комиссия карап чыгат. Бул жер талаш эмеспи, кандайдыр бир маселеси жокпу, сенин документтериң карайт, салыштырат, текшерет, чындыгы барбы жокпу депчи. Может подделка кылып алгандар болушу мүмкүн, же болбосо бир эле участокто эки доверенность менен барып алышы мүмкүн да. Ошондой болбосун үчүн атайын комиссия түзүлгөн жер мунапысы боюнча. Бул бийликтегилер дагы мисалы үчүн бир тараптуу чечип болбосун, тааныштар болбосун деп комиссия түзгөн да. Ошол комиссиянын чечиминен дагы чечиминде мен атым бар да ужечи, списокто бармын. Алар чечим чыгарып беришти. Ошол Абдибаитов мэрисин участогу эч кандай талаш тартышы жок, эч кандай маселеси жок. Бул мындай кыргызча айтканда кызыл китепке документтерди тапшырып берсин деген сөз да. Биз ошого чейин жеттик азырчы. Анан ошол эле учурда мен август айында Ош шаарында жүрүп калдым. Ошол убакта бул бир аял чалды да. Чалып туруп анан мен сенин жериңди ушул участокту сатып алайын деп аттым эле, ээси силер болосуңарбы, мындай тактап алайын дедим деп жакшы сүйлөдү да. Анан ооба мен деп туруп эле анан документиңер барбы дегенден мен ойлонбой туруп эле мен доверенностьтун копиясын жиберип койдум ватсаптан эле. Мына менде бар, менин документим меники, мен эч кандай сатайын деген оюм жок депчи. Анан бир убакта туруп эле анан башталды да. Жок, бул жер меники, силер андай экен мындай экен, келгиле роддон жолугабыз деп ошондой талаша баштады да. Ошондон бир саат өтүп эле анан дагы бир балдар чалды башка номерден. Анан бул жер мен сатып алгам, ушундай ушундай деп туруп эле анан мындай өлү мутуна болуптур эле башталып кетти да. Анан мен Оштогу жумуштарымды тыштап туруп эле сразу Бишкекке келдим алар менен жүзмө жүз көрүшөйүн деп. Келгенде чалсам макул эртең бүрсү күндө отуруп жолукпай коюшту. Анан кайсы бир күн өткөндөн кийин анан кайра байланышка чыгып айтып атпайбы кел жолугалы деп. А макул деп бардым мен дагы. Анан менде ошол доверенностьтун немеси бар, сүрөтү бар телефонумда. Анан көтөрүп бардым, мына менде доверенностьтун немеси копиясы, силерде эмнеңер бар деп эме кылсам, алар эч кандай документ көрсөтө алышкан жок. Болгону ошол Дамира Бердалиева дегенден алганбыз да бизчи. Бул Дамира Бердалиеваны ушул Ак Ордого байланыштуу баардык адам тааныйт да. Себеби баардыгы ошол 493 контурдан, менимче баардыгы эле
ошол аялдан сатып алганда, эгер колмо кол алган эмес болсо, ошентип келип эле анан талаша баштады. Жок, мен сени тааныбайм, андай мындай деп тоонтокой маселен айтты да. Короче, билбейм, мен сага саткан эмесмин, буга саткам деп третий лицам көрсөтүп койду. Анын баардык документтери бар дейт, айтсам сурасам көрсөтпөйт. Анан ошентип жүрүп мен стройка баштабайын деп жүргөм да, себеби трансформация эмеси уже келип калды менин очередимче. Уже красный книга алып алгандан кийин анан өзүм каалагандай эме кылып шашпай үй салып мыйзамдуу болсун дедим да, бул жагынчы. Ошого карабастан анан ошол бир балага сатыптыр, эми саттым деп айтып жүрөт да. Анан бир күн келип шагыл төгүп коет менин участогума. Анан байланыштырып, эмне андай кылып атасың десең, ушундай эме да. Мен жок да ушундай жумуштар жасап атты да, барсам токтоп калат. Анан мен кайра кетем жумушка. Жумушка кеткенде барып эртеси күнү шагыл таш төктүрүп коет. Үчүнчү күнү барып туруп анан кошуналар менен чек арага таш тизе баштайт. Ошондой болуп пызылдагандан, болбосо мен башында айткам, эгер сага да сатканы чын болсо, экөөсүнөн барып ошол Дамиранын атына арыз жазабы депчи. Себеби Ооба. көзүн бир өзгө чечпеш керек да алчы. Ооба. Себеби жоопкерчиликти ошол саткан адам тартыш керек да. Себеби бир участокту эки кишиге саткан, бул мошенничество да. Анан ошентип айтсам да болбой койду. Анан жок, мен сенин атыңа жазам, андай мындай. Анан мен үйдөгүлөр чакырып туруп эле сразу, ал жерде и так эле фундамент бар болчу да 2015 жылдан бери. Мен ошол жерге стена тургуздалдым. Бул жакта правиласы ушундай окшойт. Ким биринчи салып алса ошондук окшойт деп элечи. Себеби эч кандай мыйзам иштебей калды да бул жерде. Күндөлөк эле ушинтип эле бир күн таш төгүп, бир күн шагыл төгсө, эртең фундамент көтөрүп үй салып алса анан кандай болуп калат бул жага депчи. Анан салып атканда участка бой келди, тиги опер группа келди, тергөөчүлөр, короче баары басты да. Келет кетет, келет кетет. Анан стройканы ошентип токтотту. Акыркысы мен тил кат жазып берип андан кийин токтошту да. Мен стройканы токтотом, баардык жоопкерчиликти мойнума алам деп анан мен стройканы токтоткондон кийин анан алар да токтоп калышты да. Вот ушул эле учурда жана айтып атпаймынбы, эгер экөөбүзгө сатылганы анык болсо, биз экөөбүз туруп бир кишиге арыз жазышыбыз керек да. Сен неге экөөбүзгө тең саттың дегенчи. Алар экөө бир команда болуп иштеп атпайбы? Ал менин атыма жазып атат да, мен тигинин атына жазсам, короче мындай треугольник болуп атат да бул жердечи. Анан экөөнүн сөзү бир чыгып атат. Ошентип эле мындай дагы бир нерсе, бүгүнкү болгон актуалдуу маалымат да. Анан бүгүн жолукканда мен документтерим көрсөттүм баарын, оригиналын. Мына мендеги доверенность, ишеним кат. Бул болсо кошуналарымдын жазып берген тил каты. Кошуналарым анан көчө башчы. Канча кошунам болсо, 25 кошунам бар. Алар баары кол коюп беришти. Мелисти тааныйбыз. Бул Таштык болду. участоктун ээси деген тил катын жазып беришти. Анан жанымдагысы дагы мени канча жылдан бери тааныйт. Анан көчө башчы болсо, себеп буга чейин биз ошол көчөлөрдү сүрдүрүп, шагыл төктүргөнбүз. Анан суу түтүктөрү жок болчу да, суу киргизгенбиз. Анан столбалар жок болчу, столба алып свет киргизгенбиз. Ошонун чыгымын эл өзү каржылаган да. Ар бир үйдөн мончо суммадан деп турупчу. Анан ошонун баарын берип жүргөм. Алар дагы мойнундагы эме тил кат менен тастыктап беришти. Ооба, Мелисти көп жылдан бери тааныйбыз. Мелис акчаларын берип жүргөн, участогунан келип кабар алып жүрөт. Биз ошол Мелистин участогу деп тааныйбыз деп. Бизде анан квартальный бар. Квартальный да тааныйт. Ага дагы ошол светтин акчасын бергем. Ал дагы тастыктап бере алат. Ушул жерде баардыгы, мисалы үчүн, көп жылдан бери менде тартылган сүрөттөрүм бар, ал участоктон видеолорум бар. Ал жерге фундаментке номеримди жазып, жылды жаңылап коем, чтоб башкалар келип мындай бул кимдики кимдики деп калбасын деп фактически турат да ал жерде менин телефонум менен. Кошуналарымдан сурасы болот. Ошого карабай, мисалы үчүн азыр эме болуп атпайбы, уже красный кинеге кетип атат да. Кылып китеп алгандан кийин болду да, ал жерде могу жерчилердин иши бүтөт да.
алар вообще тез эле чок болуп калат. Ушул моменттен пайдаланып атышат да азырчы. Азыр Негизи мына кызыл мына китепке негизи жеткенче кээ бир жерлерди алып сатып ушундай болуп атат. тиешелүү органдар негизи ушу Сурайбыз. талаш чечилди, жанагы эки жак келишим менен эле өз ара чечишип алсын. Эгер такыр эле болбой баратсаң да жана жер кодексинин 119 беренесине ылайык анда сотко кайрылышы керек деп атышпайбы? Сиз сотко кайрылып көрдүңүзбү бул маселе боюнча? Мен РОВДага кайрылгам. Алар РОВДага кайрылганда мен уголовный иш ачкан деп айткам да, кылмыш ишин козгогула деп. Себеби эгер факты далилденсе бирөөсү жаза алыш керек да. Анан жөн эле бирөөнүн участогун тартып алып болбойт да алчы. Бул сокуктун РОВДсу чечим чыгарды, бул гражданский порядокта деп. Сотко кайрылат. Жарандык сотко кайрылат депчи. Анан мен прокуратурага кайра арыз жазгам. Жок, буну кылмыш ишин козгой турган кылып кылмыш ишин козгошуңар керек болгон. Себеби бул кылмыш да, бир участокту калаңга сатып берген бул имущество да, аны мындай оюнчук карабаш керек. Анан азыр сокуктун эмеси прокуратурасы ишти карап атат. Бүгүн эртең кайра сокулуктун РОВДсуна жиберет. Ал жактан уже кылмыш иши козголот да. Бердалиеванын үстүнөн. Сиз ошо жана жер мафиясы тууралуу жазып кеттиңиз да, анан жана бир жер тилкесине эки кишиге тең чок токтом чыгарып койгон ошол эле айыл өкмөттөрү, мамлекеттик каттоо кызматынын кызматкерлери, ошол жактагы мафия тууралуу бир кыйытып кеттиңиз, ошо жөнүндө топтолуп айта кетсеңиз да. Ал жөнүндө азыр эмелер материалдар даярдалып атат. Мен жакында чыгарам. Азыр мен ачыкласам эме болуп калат. Сырой болуп калат да. Анан мен дагы далил менен сүйлөшүшүм керек да. Ошон үчүн далил болуш үчүн мага негиз болуш керек. Ошол негиздерди азыр мындай документально подкрепить этип алайын деп атам менчи. Анан мында куру сөз болуп калбаш керек бул жердечи. Ошон үчүн мындай кыйытып айтканымдын себеби дагы ошол. Мен мындай жөн эле куру жалаа болбош керек менин айткан сөзүмчү. Себеп Түшүндүм. дегенде бул жерде көп факторлор бар да. Бул ошол эле мамлекет ошол цепочкада, трансформацияга болгон цепочкада адамдардын мындай добросовестный жумуш алып барышы да эң негизгиси. Анан адам бар жерде ушундай кээ бир факторлор катталып кетет. Жана коррупция менен деле аны менен деле муну деле кармап атпайбы? Анан буга чейин дагы Ак Ордодо жана бир аялдын үйүн сүрдүрүп анан президент өзү барып жеке көзөмөлүн албадыбы? Эңкейткени ошол да. Президенттин жеке көзөмөлүндө турган участокту, ошол аймакты, территорияны президенттин жеке көзөмөлүндө турса дагы ошонун көзүн албай кайра эле жанагы схема менен иштеп атканы болуп атат да. Жанды кейиткеничи. Анан бул тиешелүү органдар мунун үстүнөн чара көрүш керек да негизи. Же ошолор өздөрү аралашканбы деген суроо да туулуп атат да, күч Вот органдары мен башында. кыйытканым ошол да. Чара көрүш керек негизи. Ушундай иштер болуп аткандан кийин ал мисалы үчүн көрүнбөй кала тургандай кичинекей нерсе эмес да. Ал жерде аралап жүрөт, кошуналар көрүп атат. Участоктор саткан фактылар бар экен. Кошуналар айтып атышат, например. Ошондой болуп атканда дагы эч кандай чара көрүлбөй атканы мисалы үчүн менде да суроо жаратат, сизде да суроо жаратат. Анан ойлойсуң да, может булардын да кандайдыр бир мамилеси барбы? Кандайдыр бир кызыкчылыктар барбы деп ойлойсуң да. Анан ошону мен жеке оюм да. Сиздин дагы оюңуз ушундай болушу мүмкүн, бирок именно ушундай экен деп айтыш үчүн мага негиздеме болуш керек. Негиздемесиз мен сизге азыр бул жерде ушундай бар экен деп айтыш мага бир аз кыйыныраак азырчы. Бирок жакында эгер ошол фактылар далилденип калса мен ачык айтып эле чыгам. Андан эч кандай эмеси жок. Мүрсүлтан, Себеп сиз дегенде мурда мурда жанагы сөзүмдүн аягына чыгып коеюн. Жана аялдын үйүн түрттүрбөдү беле? Ошол жерде да кармалышты да.
толтура жетекчи турабы. Госрегистрден, аркы беркиден ана мен байланыш үзүп калдым. Кайра улан төрсөңүз болот. Эмнени айтаттым эле? Жанагы аялын үйүн сүздөп бергенде. Ошол убактадагы кээ бир кызматкерлер кармалды да. Анан биз кайсыл жактан кепилдик ала алабыз? Андай ошол схема азыр иштебей атат деген. Туурабы? Туура. Балким иштеп аткандыр, балким иштебей калгандыр. Мен аны так айта албайм азыр. Ушундай адамдар, ушундай реакция болбогон үчүн ушундай толгон токой суроолор жарала берет да адамдачы. Туура. Ошо Мериш Мырза, анан жана сиз өзүңүз да айтып кеттиңиз, президент жана былтыр жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзамга кол койгон. Анан документке ылайык жана мыйзамсыз курулуштар түшүрүлгөн 30 000 гектар жер документтештирилет да. Азыр Садыр Жапаровдун эл менен жолугушуусунда болгон кыска үзүндүнү көрсөк, андан кийин суроого өтөйүн. Мына губернатор угуп турасыңар, башка акимде айрыкча ушу чүйдүкү. Акимдер бардыгыңар, чүйдүн райондун жетекчилери. Бир дагы Кыргызстан боюнча техпаспорту жок, кызыл китеби жок, үй болгон. Кызыл китеби. Колун үстү ревизия кылып чыгып, бардыгын чечип беришиңер керек. Кимде ким чечпейт убагында, мына мен майга чейин убакыт беремин. Мына ушундан кийин баягы тиешелүү тапшырмалар коюлуп, кызыл китептерди тапшыруу аз эми тууралуу да маалыматтар чыкты эле, ошо чүй губернатору тапшырып жаткан тасмалар чыкты эле, тарады эле. Анан маселе толугу менен чечилдиби? Кызыл китептерди баары алдыбы? Сиздин кабарыңыз барбы? Ошо сиздин эле кошуналарыңыз мисалы. Сиздин мына абалыңыз кул болуп атат. Ак Ордо участогу боюнча конушу боюнча 70% проблема участоктор болуп калды да. Бул мен өзүм жеке сөзүм эмес, мен администрациядан уккан сөз да. Айтсам, плюс минус 70% бул проблема болуп калды. Ал проблема болгон себеби бул жөндөн жөн болбойт да. Но аким менен губернатордун башын жегендер да ушул баягы жер саткандар да. Себеби бир эле участокту эки кишиге сатып берип койгондо уже ал жагы сот процесси ушундай созуктура берет да. Бул сеники экен, сен жашай бер деп кое турган маселе эмес булчу. Бул жерде олуттуу карап чече турган маселелер да. Бирөөсүндө документи бардыр, бирөөсүндө жоктур, например да. Мен абалым сыяктуу эле да, например. Менде бардык документтери бар, баарын көрсөтүп берип турам, тилкаттары бар, кошуналарымдын подтверждениеси бар. Леу эле бирөө келип алып туруп анан менин жерим деп талаша берген, например, ушундайларды жестко мындай пресекать этиш керек да. Аларга чара колдонуш керек. Анан бул ладно 70% болгон болсо, бул мурда болгон иштер да, буга чейинчи. Буга чейин эки киши, үч кишиге сатылып кеткендер. Биз байкап атабыз да, ошол эле система, ошол эле схема азыркы күндө да иштеп атат. Алар азыр дагы сатып жүрөт бош участоктарды. Мен жанагы бул дагы 10 жылдан кийин да чечилбейт деген айткан себеби ушул да. Себеби ал жакта жергиликтүү жетекчилер, аким, губернаторлор мурдагы документтерди бири бирине айкалыштырып өткөрүп атат да кызыл китепкечи. Кызыл китеп алгыла, официально трансформация кылгыла деп ал жагын бүтүрө албай жүрсө, бул жагынан уже свежийлер даяр болуп атат, свежий проблемалар. Алар ошол жерде арала эле жүрөт, анын баары көрөт. Алар кандай кылат? Барат, көрөт, фундамент турабы, например, үйү жок, эч ким жашабаса болду да. Карап туруп третий лицого сатып бере берет. Анын сатып алгандар дагы суроо жаратат. Кантип көрбөйт ошол жерде фундамент турса? Мисалы үчүн азыр бош жер жок да ал жердечи. Ээси жок жер негизи эле жок. Же мамлекетке карайт бош жер жаткан болсо, же кайсы бир адамга карайт. Анан именно Ак Ордонун территориясы боюнча бул ээси жок адам участок жок уже. Давно жок. Себеби алар баарын саткан да. Анан азыр келип алып туруп кайра
повторно экинчи жолу үчүнчү жолу сатып атпайбы? Ушундай ага чара колдонбосо эме да көп суроо жаратат да. Ооба, көй көй болуп атат да. Бул бир ап келип туруп анан бир социалдык бир жарылуу алып келиши мүмкүн да. Чынбы? Баягы нааразычылыктар келип, тиешелүү органдар Ооба да. чечим кабыл чечип бербесе анан Бериш андамда жыйынтыктап келгенде ошо бүгүнкү митинг сиз токтоткон жоксуз, бир белгисиз бир убакытка жылды десек туура болот турбайбы. Анан ошо азыр сиз чечимди күтүп атасыз ошо тиешелүү органдардан маселеңизди, көйгөйүңүздү чечип берет деген. Анда ошо көрөрмандар менен угармандарга дагы эскерте кетсек, бүгүнкү күндүн темасы ошо жер мафиясы, митинг өткөрүүгө тыюу салуунун негизи эмнеде деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу жарандык активист Мелис Абдибаитов болду. Мелис мырза, сизге рахмат бүгүнкү маегиңизге. Анан маселе чечилип калат деп үмүттөнүп туралы, күтүп туралы. Анда эмесе көрөрмандар менен угармандарга дагы эскерте кетсек, Арча медиа күндүн актуалдуу темалар менен кайрадан эфирге чыгып сиздер менен баарлаша бермекчи. Мелис мырза, саламатта туруңуз, рахмат. Көрөрмандар, угармандар, бизден алыстабаңыздар, саламатта туруңуздар. Сизге да чоң рахмат.